Ассалому алейкум, Жаңы доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Кара Кулжа районунан мына ушундай таза кандуу алты баш гисар койлор сатууга чыкты. Булардан үчөө экини тууган гана койлор, быйыл алты тиш болуп атат. Экөө төрт тиш, бирөө эки тиш койлор. Койлор абдан гисардын талабына жооп берген жакшы койлор, арасында 50 миңдик койлордон дагы бар. Койлор мына ушул кочкорлордон качты. Кудайым буюрса, сентябрдын орто чендеринен баштап тууп берет. Кочкорлор абдан мыкты кочкорлор, бирөө черный бриллиант, бирөөсү каштан, өтө мыкты, жакшы кочкорлор. Кочкорлор сатылбайт, бирок, туугандар, койлор кимге жаккан болсо, жакшы энчи кылып, жаңыдан гисар же болбосо таза кандуу багытта кой чарба кылып аткан туугандар болсо, мына ушул койлорду алыңыздар. Албетте, кимгедир кымбат, кимгедир баасы жакшы туура келет. Кимге жаккан болсо, чалып байланышсаңыздар, анан баасын келишебиз. Баасы азыр оптомго 33 000 сомдон кеми бар, туугандар. Баардыгы оптом бир сатылат. Кимге туура келген болсо, биз менен байланышыңыздар. Кыргызстан боюнча баардык аймактарга доставкалар уюштурулат, жеткирип берилет.